Бишкек, Ош жана Нарын шаарларында 270 орунга эсептелген ооруканалар курулууда, ага катар 1105 орунду бейтапкана ремонттон өтүүдө. Мындан сырткары 245 мектеп авариялык абалда экендиги аныкталган, учурда оңдоп түзөө иштери башталган. Генен кабарчыбыздын материалында. Өлкө боюнча 9 саламаттык сактоо объектилери капиталдык ремонттон өтүүдө. Алар бардыгы болуп 1105 орунга эсептелген. Ал эми Бишкек, Ош жана Нарын шаарларында тез тургузулуучу материалдар менен 270 койкага эсептелген эксперименталдык ооруканалардын куруу иштери жүрүүдө. Алсак, бул башкаладагы жугуштуу оорулар ооруканасына улай курулуп жаткан кошумча имарат. Бул жерде 100 орунду жугуштуу оорулар ооруканасынын куруу иштери жүрүүдө. Анын пайдубалын куруу иштери 13 күн аралыгында 90% аткарылган. Ал эми учурда аны топурак менен толтуруу иштери 70% аткарылды. Бул курулуш иштери 2 айдын аралыгында бүткөрүлмөкчү. Белгилей кетсек, бул ооруканаларга керектелүүчү медициналык жабдыктар, эмерек жана шаймандардын тизмеси саламаттык сактоо министрлиги менен биргеликте иштелип чыгууда. Бул инфекциондук больница. Коронавирусту жуктуруп алган жарандарыбызга тез аранын ичинде медициналык камсыздоону көрүү үчүн аткарылып жатат. Бүгүнкү күндө жумуштун башталганына 13 күн болду. Ошондой эле өткөн жылы өкмөт тарабынан жалпы билим берүү уюмдарынын авариялык абалдагы имараттарын инвентаризациялоо боюнча ведомстволор аралык комиссия түзүлгөн. Анда мектептердин абалы менен жер жеринде таанышып, 245 мектеп авариялык абалда экендиги аныкталган. Алар төмөнкүлөр. 245 мектеп авариялык абалда экендиги аныкталып, тизмеси түзүлгөн. Анын ичинен 96 мектептин курулушу жана долбоорлоо иштери республикалык бюджеттин эсебинен курулуш агенттиги тарабынан жүргүзүлүүдө. 16 мектеп Саууд өнүктүрүү фондунун насыясынын эсебинен каржылануучу объекттердин тизмесине киргизилген. 6 мектептин курулуштары башка каржылоо булактарынан жүргүзүлүүдө. Ысык Көл өнүктүрүү фонду, Дүйнөлүк банктын ЭРИК программасы, Ассафа Араб кайрымдуулук фонду жана башка булактардан. 10 мектеп Бишкек жана Ош шаарынын мэриясынын каражаты менен жүргүзүлүүдө. 117 мектеп авариялык абалда турат жана эч бир тизмеге киргизилген эмес. Ошондой эле быйылкы жылдын эсеби менен республикалык бюджеттен 29 авариялык абалдагы мектептин курулушуна 353 миллион сом каралган. Ал эми аны толук бүтүрүүгө 1475 миллион сом керектелет. Бүгүнкү күндө курулуш иштери жүрүүдө. Андан сырткары коррупция менен күрөшүү боюнча бирдиктүү депозиттик эсептен 15 мектептин кошумча корпустарынын курулушу жүргүзүлүүдө. Анын бири бул Борбордогу номер 12 мектептин кошумча окуу бөлүмү. Ал 225 орунга эсептелген. Анын куруу иштери былтыр август айында башталган. Учурда жумуштун 80% ашыгы аяктаган. Ушул жылдын октябрь айында бүткөрүү күтүлүүдө. Сметалык наркы 105 миллион сом болсо, мамлекеттик сатып алуулар законуна ылайык конкурс жүргүзүлүп, жеңүүчү болуп осо байыл курулуш компаниясы тарабынан аныкталып, тендердик баасы 72 миллионго келишим түзүлүп, иштер жүргүзүлүп жатат. Курулуш жана архитектура агенттигинин санариптештирүү жаатында бирдиктүү терезе жаңыланган камсыздоо программасы иштелип чыккан. Ага 54 облустук шаар куруу жана архитектура башкармалыгына киргизилген. Муну менен өлкө жарандарына мамлекеттик кызмат көрсөтүүнүн сапаты жакшылат. Уруксат берүү документтерин алуу убактысы 210 күндөн 60 күнгө чейин кыскартылды. Белгилей кетүүчү дагы маселе инженерлик тармактын кубаттуулугун интерактивдүү карталарын иштеп чыгуу иш чарасы жана монополисттердин ишинин ачыктыгын камсыз кылуу максатында инженерлик кызматтар электр энергиясын, газды, жылуулукту, суу менен жабдуу, агынды сууларды агызуу боюнча автоматташтырылган маалымат тутумун иштеп чыгуу жөнүндө иш жүргүзүлүп жатат. Мамлекеттик агенттиктин директору белгилегендей, курулуш иштерди жүзөгө ашыруу үчүн курулуш агенттигинин аймактык бөлүмдөрүнө өткөрүп берүү зарыл. Азыркы учурда интерактивдүү карталарды иштеп чыгуу Бишкек шаары боюнча 83% жана Ош шаары боюнча 71% жумуштар аткарылган. Айнура Жанышева, Рыскелди Көкүлбеков, ЛТР, Бишкек.